Чабылат экен, сатылат. Азыр улагын дагы кошо тартып өтөбүз. Марат агай, Нурбек аракет кылып атат мында дакан менен жанакы. Сал, Нурбек, тарт. Бери жагынан Улаш акабы? Улаш ака, оңдоң Нурбекке. Дакан оңдоду, салды дакан. Красавчик. Азамат экенсине. Каягында келе атат? Кетти. Эгердин үстүнө чыгып кеткен бул. Көмөзгө алып кел, Чордун каласын, көмөзгө. Көмөзгө алып кел, Чордун каласын. Алып кел КамАЗга, Нурбек, КамАЗ. Көмөзгө алып кел, Чордун каласын. Тыныбек ака, карамарт. Өтө ынтымак улак болуп атат чындыгында. Туугандар, акалар. Чоң рахмат. Жакшы оюн болуп атат. Атты тааныштыр, Нурбек. Ат Максат деген акам, Чагылган деген ат. Чагылган менен Нурбек азыркы орунду алган. Ак тоок. Бүгүн чабылат экен, сатылат. Азыр улагын дагы кошо тартып өтөбүз. Аттын баскан турганын байкасаңыздар, мен маалыматыны азыр бир четинен алып берейин. Кимге жакса, чалып байланышасыздар. Срочно сатабыз дейт. Ээси ошо ат Жалал Абадта турат экен. Ээси да ошо Жалал Абадта деп атат. Бүгүн ак тоок улакка келиптир. Нурбек иним, кел, ассалому алейкум дагы бир жолу. Атты тааныштыралы. Ака, ат Дака Нуров, таза. Анан асыйына келгенде төрт асый жазган. Улагы бар. Улагын чабып көрүп алса болот. Мен өзүм чабып жүрөм. Учка аяктагы өзү чуркаганда өтө катуу чуркайт да. Чабып көрүп алса болот. Улагы өтө жакшы. Ден соолугу кандай? Буту колу тазабы? Өтө сонун, ака. Буту колу бардыгы жакшы. Жакшы экен. Иним, бою канча чыгып калат дакандын? Бой, ака, 1.55тин наракыраак болсо керек. Ченеген эмеспиз да. Өзүм чабып эме кылып турам. Улагы жакшыбы? Улагы жакшы. Баасы канча? Баасы 300 деп атабыз, ака. 300 кем болобу? Номерди айталы: +996 555 555 47 47 07 27 07 27. 300 кем бар дедиң баасына? Мен жакындан тартайын. Тиш билгендер азууларын көрсөңүздөр болот. Тишин маңдайы, туяктары, арт жактары. Мына жака айдашып жаткан тартам. Тай, бияк өтүп туруп. Болду, кайра бер, Нурбек. Кайра бер. Бүгүн мына 77лердин улагы. Нар жагы, оң жагына да кайрып кой. Кагып көрсөтсөң болот, ак тоок ынтымагы 1977 жылкы туулгандар жылкылардын ынтымак улагында бүгүн ушул ат чабылганы келиптир. Улагында кудай кааласа көрөбүз, жакшы деп атат. Болду иним. Калган маалыматты телефондон аласыздар.